Манас радиосу. Саламатсыздарбы, урматтуу медиа Манастын көрүүчүлөрү, Манас радиосунун угуучулары. Арбаңыздар, бар болуңуздар. Музыкалык трибуна программасын баштайбыз. Бүгүнкү биздин конок Кыргызстан композитор союзунун төрагасы, Кыргыз Республикасынын Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты Турдебек Асанович Чокиев. Түкө, куш келипсиз биздин студияга. Денсаулыгыңыз жакшыбы? Бирөөсөнчүлүктө иштериңиз жакшыбы? Антүкө, сизге бир ыңгайсыз болбосо мен түшүнүгүмдө чыгармачыл адамдын жетишкендиктери ошо наамдарга байланыштуу болуш керек да. Себеби ошо сен эмгегиң жерде калбай, көмүскө да калбай, эл тарабынан дейбиз, өкмөт тарабынан дейбиз, колдоого алынып турса, ал көкүрөккө бир чоң бир таяныч, бир жүрөктү кубанткан, келечекке дагы бир жаңы бир көз карашка ээ кылган бир сапаттар бар да. Ошол себептен эгер сиз ыңгайсызбесеңиз, мен сиздин жетишкендигиңизди мен ушу радио угуучулар менен телекөрүүчүлөргө айтып бергим келет да. Мисалы, Турдебек Чокиев 2008 жылы Кыргызстан маданият ишмерлеринин ассамблеясынын Калы Молдобасанов атындагы республикалык сыйлыгынын лауреаты. Бул бир. Экинчи, 2010 жылы Кыргыз Республикасынын ардак грамотасынын ээси. 2012 жылы эл аралык Абдулас Малдыбаев атындагы сыйлыктын лауреаты. 2014 жылы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик Токтогул сыйлыгынын лауреаты. 2015 жылы эл аралык Жумабидин Шарилев атындагы сыйлыктардын лауреаты. Мына түкө, булардын баарын эмемчи мен чында коллега катары мен кубаныч менен кабыл алам да. Себеби эме болчу, бул наамдарга жөн эле берилген жок да. Биз эми студенттерден бери кезден бери чогуу өстүк, иштеме талант деген талант өзүнчө, анан иштермандык эмгек керек. Ошондой талант, анан иштермандык эмгек сизге мүнөздүү да. Анан түкө эме болду да, мен алгачкы суроом түкө бир эмечи, ааламга кетчү жол айылдан башталат деген Айтматов агайыбыздын насыл сөзү бар да. Анан ошо себептен сиз өз оозуңуздан кыскача бир автобиографияңызды өзүңүз айтып берсеңиз радио угуучуларга, телекөрүүчүлөргө да кызыктуу болот го деп ойлойм да. Эми жанагы наам санап кеткен боюнча бир азыркы коомчулукта көп ойлор айтылып жүрөт, ушу наамдын барбы, кереги барбы, жокпу депчи. Анан кийин бул гана бир гана нерсе бар да, бул чыгармачылык деген нерсе чыгарма менен гана калат. Мисалы, биз баягы советтик доордун немеси менен эле келе атабыз да. Чындап келгенде ушу советтик доорго чейинки мисалы залкарлар, Токтогул атасы кошкон залкарлардын наамы болду беле дегендейчи. Жокпо бүгүнкү күндө Америкадагы жана мыкты музыканттар же артисттердин наамдары барбы деген суроо туулат да. Ошол үчүн наам эчтекени айтпайт. Менин оюмча бул чыгармачыл адамдын чыгармасы гана ошо жөнүндө маалымат бере алат да. Анан бул наам болсо баягы советтер союзунун убагында бир ойлонуп табылган, кандайдыр бир мындай бир анча мынча чыгармачылыкка дем бере турган ооба да, ооба. Анткени эмнеден келип чыккан бул? Анткени мисалы ошол Америкадагыдай, башка чет өлкөлөрдөгүдөй толук кандуу гонорар калемакы маселесин чече албагандан кийин жок дегенде ошо наам менен мындай кандайдыр бир маселе чечилген болуш керек да. Анан мен ойлойм, бул ошол советтик доор менен кошо эле бул өзүн бүттү го деп ойлойм да. Бир көпчүлүк убактарда эл арасында айтылып келатат, бир учур келет болуш керек, бул деле калат болуш керек дагы. Мисалы ошо наамдан көрө, андан көрө калемакы маселеси абдан жакшы көтөрүлүп калса, анан адамдын аты ошо чыгармасы менен баарыбир кала берет мына өзүм жетет да. Көзөтүп өткөндөн кийин дагы анын чыгармалары жашайт, анын наамы жашабайт. Наамы жашабайт. Ошо үчүн эми бул эми талаш маселе, бул жөнүндө ар кандай көп эле айтып атышат. Массалык маалымат каражаттарындан окуп эле жүрөбүз,
кээлерге керек экен, кээлер чуркап жүрөт, дагы алсак деп сатып алып аткандар бар, аны билесиң. Көп түрлөрү сатып аткандар бар, тааныс менен алып аткандар бар, тууган тушка менен алып аткандар бар, таяка жени депутат болуп калса ушунун аркасы менен алып аткандар бар. Жылып азыр заман ушундай. Бир эмтике эмечи, мисалы сиз тууралуу газетага материалдар же болбосо мына бүгүнкүгө окшогон телекөрсөтүү радио уктурууда ушу даамдар бир бул ошо уктуруунун телекөрсөтүүнүн бир канат бутагы болуп берет болуш керек. Анан Турдубек Чокиев ким десек мына көрдүңүзбү, могу сыйлыктар менен байланыштуу да сиздин биографияңыз. Анымыра чыгарманы санаса, ушул чыгарма ошонуку деген мындай суроо турушу мүмкүн да. Анан эмнеге айтпайт да адам үчүн. Бул мисалы Баланча деген чыгармасы бар, ошону аткарган театрдан көрдүк эле десе, ошону автор уруштурбай деш мүмкүн. Наам деген эчтеке бербейт деп эсептейм. Сиз бул наамдарды алганда кубанган жоксузбу? Иа. Ушул наамдарды алганда кубанган жоксузбу? Эми бир чыгармачылыкка бир жаңы бир идеяга бир эме болчу, ушул наамдар канат бутак болуп бердиби келечекке? Калтаң толоорлук калем акы бербесе дагы жок дегенде ошо кээде ушул наам берип койсо ошого кичине топ болуп калат экенсиң да. Ошол эле деп атам да мен. Мен айткан жокмун, эми такыр бул эч пайдасы жок деп. Балким бул ошо бир советтик доордун эле бир саркынтысы деп эсептейм да мунучу. Эми болуп турам, бул эми тарас маселе деген, бул жөнүндө мен көптөргө сөз улагым келбейт. Эми жана сурап калдың, эми Башат кайдан депчи? Башат биздин советтик доордун баягы экөөбүз тең ошол доордо тарбияланып калдык. Негизи Башат мектептен башталган биздики. Айыл жерде ошол болчу да, мектепте ал убакта жана өздүк өркөм чыгармачылык кружогу. Ооба, ооба, ыр хор фестивалдар, фестивалдар кароо сынактарга жыйнап алып келчи, тетиги менен ошо актарга төрөлгөн тетиги немен Нарын областынын актылары да. Анан ал кайсы жылы төрөлдүңүз эле? 52-жылы. 1952-жылы. Четкири райондордун бири да. Анан биз ал убакта аяктан кароодон биринчи райондук сынактан өтүп, анан областтык сынактан өтүп, анан республика сынактарга бир эки жолу келип, ошолор абдан бир бизге ал убакта азыр тиги Америкага алып киргенде эле жөнөкөй эле окулабыз. Ал убакта бизге ушул Фрунзе шаарына келип, ошол жерден бир телевизордон чыгып бир нерсе көрүнүп кеткен эле биз үчүн бир укмуштай бир дем күч болчу да. Заман ушул болчу, замандын ошол замандын биз тарбияланчуларыбыз ошону алган таасирлердин эсебинен балким ошол ошол таасирлердин эсебинен сиз музыка дүйнөсүнө аралашып композитор болгуңуз келдиби? Эми мен негизи композитор болууга чейин Башаты мен өзүм тайкемдин үйүндө тарбияланып калдым. Биздин айылда мектеп жок болчу. Тайкем Эралиев Иманалы деген бир тууган тайкем, апамдын иниси, кадимки тиги Каникер Алиеванын атасы болот. Ошол кишинин үйүндө тарбияланып калдым. Ал тайкем бир аз комуз чертчи, анан ал убакта тиги мандарин деген бир аспап бар эле, абдан популярдуу эле. Азыр эми ошону бир меда институтта окуп жүрүп үйрөнгөн экен. Ошону атайын бир там неме сандар менен жазылган бир колду баса турган бирмелерин үйрөтүп койгон. Ошентип башталган. Анан негизги мен музыкага мындай жолду ошол таазиңем ошол убакта биз Актылар районуна маданият үйүнө жетекчи болуп Маадымбек Алмакумов деген бир жакшы оюнчулар болчу. Капкоз кечи кийин жана айыл кечи деген бир абдан популярдуу жакшы оюндору бар, мыкты оюнчу. Ошол киши ошол жака директор болуп барып калды. Анан ошого мен тиги балдарымды үйрөтүп бер музыкага деп таазигем ошонуку менен эшитип барып, анан аккордеон чоңураак аспап болот экенбиз, кичинекей болчубуз Каныке экөөбүз тең. Анан жанагы баян аспабын үйрөтүп баштап, анан ал киши нота билген киши экен, музыкалык окууда билим алган киши экен, анан нота менен үйрөткөн. Ал киши көп бир жылга жеткен жок, бир 6 айдан ашыгыраак иштеп калды. Ошол жерден кайра борборго кетип калды. Бирок ошол 6 айдын ичинде нотанын алгачкы тиги азбыкаларын үйрөнүп, анан музыкага кадам ошондон башталды десем болот да. Ошол андан кийин мектептин курулушу. Демек эми ошол себептен ошол тарбиядан улам сиз музыкалык Күрөңкөй атындагы музыкалык окуу жайына баян классына тапшырган экенсиз да, э? Баян классына тапшырганыз. Анда сиз ошондой ой бар беле композитор болом деген? Мектепте окуп жүргөндө
оондорду жазчумун да, ушу баян менен оон чыгарып мектепте. Анан эмне себептен бая баян бөлүмүнө тапшырдыңыз? Себеби баян бөлүмүндө эми кечирип коюңуз. Мен башта жана айтып атам, Мамакумдан баштап баянды үйрөнүп калдым деп атпаймынбы? Анан ал өзүңө жакын, жакшы өздөштүргөн аспап болуп калды. Анан ошол үчүн мен баянга тапшырдым, бирок аны кадыр көп окуган жокмун, бир эки жылдай окуп анан ошол убакта Алтынбек Жээнбеков ушу Курумкеевте композиция боюнча факультатив сыяктуу сабакчу. Ошондон ушу баянга вариация жазганды жакшы, вариацияны жакшы көрчүмүн, вариация ойногондо. Анан бир кыр элдик ырга вариация жазганы көргөзсөм аябай жакты атчы. Анан кийин ошол убакта тиги искусство оюнчусу ачылып иштеп аткан кез болчу, анан композиторлуктун даярдык курсу болчу. Анан ошол даярдык курсунда мени тапшырайын деп ошо жана баян жазган вариациямды алып келип ойноп берип анан өтүп кеткем. Курумкеевте кайсы жылы бүттүңүз эле? Бүткөн жокмун мен аны. Бүтпөй тиги искусствого келип даярдык курсун тапшырдым. Жана баянга вариация жаздым деп атпайсызбы? Сиз ошондо баянга ошо эмечи нотага түшүрүп жаздыңызбы же жөн импровизациябы? Нотага түшүрүп да. Нотага түшүрүп, э? Алгачкы сынактары дагы эле жүрөт. Бул жакшы сапат. Так анан эми өзүң билесиң, ошол андан кийинки окуу биз ошол искусство институтунда окуп жүргөндө мына бүгүнкү күндүн залкарлары көздөр өтүп кетти дээрлигинен, ошолордун чөйрөсүндө жүрүп калдык. Мына Мукаш Абдыраев кафедра башчысы, мен агайым Алдабасанов инструмент окуудан сабак берчи, Даулесов ректор болчу, Ерматов агайыбыз мугалим болчу. Мен агайым ушундай залкарлар менен биз аралашып калдык, ошолор менен замандаш болуп калдык. Ошолор менен ар кандай концерттерде, пленумдарда көп чогуу жүрүп калдык. Ошол чөйрөнүн таасири, ошолордун берген кеп кээби насааттары бизге абдан чоң таасир калтырды. Мен ошолор менен замандаш болуп калганыма мен өзүмдү бактылуу сезем. Бактылуу сезесизби? Мисалы эмне, сиз Спецтен кимдер окудуңуз? Гусевте окуган. Владимир Гусевте? Владимир Иванович кетип калган, анан Гусев. Гусевте бүттүңүзбү, э? Дипломдук ишиңиз кайсы чыгарма эле? Симфониялык кантата деме, Бусара деген Сүймериялык сөзүн жазылган, Бусара бесенадиге арналып жазылган кантата, анан кийин соната болчу, флейт үчүн. Только анан эмне үчүн композиторлор айрыкча ошо студент кезде ушундай программа, ушундай талап бар эле. Мисалы биринчи курста вокалдык музыканы өздөштүрүп, экинчи курста камералык аспаптык, үчүнчү курста, төртүнчү курста эмеде симфониялык жанрларды өздөштүрүү дегенчи. Анан сиздин эме чыгармасыз папкаңызда мен эмечи ылдан баштап операга чейин жанрлар бар да. Анан бирок да айт, менин баамымда эмечи сиздин чыгармачылыгыңыздагы бир өзгөчөлүк бул вокалдык симфониялык жанрды өздөштүргөндүк да. Вокалдык симфониялык жанр. Анан дагы айтаарым, бул композитордук турмуштун дагы бир өзгөчөлүгү ошол мисалы ошо вокалдык симфониялык деп атпайсызбы? Бул адам үнү жөнөкөй сезилген менен эң татаал аспап, эң назик жана эң татаал аспап. Сиз ошо вокал менен ошо симфониялык жанрды биринчи жолу кандай пландаштырып, кандай максатта ошо синтездештирүүгө жеттиңиз эле? Эми бул вокалдыкка жакын болгон себеби негизи кыргыз ыр жандуу калкпыз. Анан жана биз өз башында айтып атпайбызбы, өз көркөм чыгармачылыгында тарбияланганбыз. Мектепте ыр куркуру жолу бар эле, жалаң ырдачубуз. Мен жана баян менен хор ушул жакта конкурстарга келгенде ошого кош топ баянды ойноп берчүмүн, хорго вокалдык музыкага жакын болчумун. Анан кийин негизи айылда деле ошол айылдагы жана кошоктордон баштап мен жана Муса Баетовдун айылынан болом. Байгончук деген айыл бар, акталары биздики Мусанын айылында. Айылда коомчулар көп болчу, аябай ырчылар көп болчу. Мына отуруштарда жороо деп койчулукта жороолорду отуруп алып эле ырдап элесизчи да. Ошонун баары мындай орноп калса керек негизи. Анын үстүнө биз
бала кезден аспаптык, мисалы фортепиано же скрипка сыяктуу бир академиялык инструменттерди өздөштүргөндөн кийин негизи багы колуңан келген кулакка сиңип калган вокалдык жанр жакыныраак болуп ошочу жанагы ырларга романс анан жанагы кантата жазып анан вокалдык поэма анан операга чейин кетип аткан ошол да башында ошол туура сөз кылгым келет. Сен айрыкча опера жанры бул эң татаал жанр да бул. Опера жанры синтез да, мында баардыгы бар, аякта балет дагы бар, тиги хор дагы бар, хор дагы бар, жана романстардын стилинде жазылган ариялар ошондон да синтез да. Ага жетиш үчүн биринчи сен айткандай тет жактан баарын өздөштүрүп келиш керек экен. Аспаптык жанрды да жакшы билиш керек, вокалдык музыканы, хордук музыканы да билиш керек, операда баары бар ичинде. Анан тиги дайым болчу, сизди бир ошо биздин замандаш композиторлордон өзгөчөлүгүңүз ушул капитализм заманы келгенде сиз композиторлугуңузду таштаган жоксуз, ошол менен бирге ошол заманга тарапташ болуп дейсизби, же болбосо ошо заман менен күрөшө билип биринчи болуп кербез деген кеч таштыңыз эле, анан аны жанрга айландырыңыз, анан баарынан да эмеси үч кербез журналы мен кайсы жылдар эле он жетинчи жылдар эменче мисалы орто мектептер үчүн музыкалык сабагында өзүнчө бир баалуу белек болгон да эме болчучу. Ал жанагы ырлар э эми бир жакшы теманы баштадың. Бул теманын себеби баягы композитор деп эле бул теманы көп айтылбай калат да бул жердечи. Мен интервью көп эле жерде өчүрөм, теледен деле радиодон айтылбай калат. Бир жакшы маселе болуп койгон. Бул басма иши да, басма иши. Анткени өзүң билесиң, баягы Сөөттөр сөзүн алганда биз негизинен Москвадан келчү чыгармалар, жана музыкальная жизнь, советская музыка, советский культура деген гез журналы бар, Москвадан келип эле ошону эле киоскудан алып окуп атчубуз. Ооба, кыргызча бир эле кыргызча маданияты деген газета бар эле, аяка балким бир бет же эки бетке де баягы музыканттар жөнүндө болбосо негизинен жазуучулардын эле иликтеп ошолорду сындаганбы же мактаган ушундай макалалар биленчи жаш жаш эленчи окшогон. Алардын немеси багыт башка болчу да, багыт башка. Ооба, анан Сөөттөр сөз кыйрады, кыйрагандан кийин эле ар ким өздөрүнчө баягы бирөө нан сатып кетти, бирөө картошка сатып кетти дегенде ар кандай болуп кеткен, кыйын эле заман эме болчу. Анан ошол убакта мен ошол мага бир неме түрткү берди, каттама деген бир эротикалык порнография бир гез чыкты да, кез чыкты. Каттама пайшамбы деп жанагы кайсы бир пайшамбы кезке дагы ошондой эле чыгып кетти. Анан ойлодум да, мойнунан ушундай ал эл окуп атат, ушуларга бир башкарып отурабыз, өзүбүздүн бир музыкалык турмушубуздуму, жан дүйнөнүн руханий байлыгын көтөрө турган бир нерсе сунуштап аракет кылып көрбөйлү деп, анан мен ошондо анан жанагы кербез жөнүндө ой келген. Анан ошондо мага Кыялбек Урманбетов баягы жакшы акын журналист катары, Тимур Саламатов музыкант катары, анан Олжобай Шакир кийинчерээк кылып ошолордун кошулуп алып, анан кийин ошо жана кербез деген алгач гезит ачканбыз. Анан гезитти чыксак кичине жанагы периодичносы кичине мындай солгундап айына бир жолу чыгып калаттык да, анан ойлодум журнал канок экен, анан журналга айлантып ийдим. Анан журнал болуп чыгып жүрдү, анан үч жылдай чыктык го дейм, 95-жылы чыккан 3-майда биринчи саны газетанын. Анан кийин 98-жылдары анан токтоого туура келди. Себеби биз баягы өтө төмөнгө түшпөй кичине мындай бир планканы кармап олуттуураак маселелерди козгогонго аракет кылып аттык, ушак айынан кийин алыс бололу деп. Анан ал убакта эми саясатты болобу, жөнөкөй турмуштук окуялар болобу, кичине мындай эл талаш окуй турган бир төмөнкү деңгээлдеги макалаларга түшүп алды да гез журналдын баары. Ошолор өтүмдүү болуп калды дагы, кичине ой жүгүртө турган анча мынча мээңди чыпылдатып иштете турган макалаларды көп эле окубай калды. Анан гез журналынын өтүмү да начарлап калды. Анан ага спонсор да чыкпайт экен, ага оңой менен саясат
саясатты жазсаң спонсор чыгат. Өзүн баягы өзүн саясатын түртүш ошол газет журналга түртүш үчүн ага чыгат. А мындайга чыкпайт экен да. Анан баягы өзүмдүн болгон ресурстарымдын колдонуп чыгарып көрдүм. Анан ресурс төгөнгөндөн анан токтоттум. Эч кандай Минкультурадан мындай жардам эмеби. Минкультура өзүн жардам берип турат деп болот. Чачырап кетти. Минкультура жоюлуп кетти деп. Департамент болот ошолуктарда. Ооба, ооба. Анан ошентип газет журнал чыгып анан кийин кайра баягы ошол убакта нота терген программалар чыгып баштагам компьютерде. Мен ноталарды терип жана сен айткан алгачкы ыргитептер чыгарып баштадык. Жанагы кербез бир, кербез эки, үч, үчөн чыгардым. Анан жалаң жана балдар үчүн эми бул балдар керек. Ошо балдардын керек экен да. Үч кербез ошондой ошондой пландаштырылган да эч ошо мектеп окуучуларда. Мектеп окуучулар үчүн деп атайын ошенткен. Ошол китеп мына ошол 98-жылы биринчи бир бала кербез бир деген чыккан. Мына азыр 20 жыл болот абы. 20 жылдан бери ошол китепти аны тиражиртетип көбөйтүп бирдеме кылып эмкиче алып жанагы орто окуу мектептеринде музыка сабагы анан ошону хрестоматия катары колдонуп жүрүшөт эмкиче. Жакшы. Бирок ошол убакта чоң тираж менен чыккан андан кийин өзүн өзү эле көбөйтүп алып эле азыр техника ушундай экен жазалар. Эмгик жерден калбайт туура. Туура. Чыгарып жүрөт. Анан кийин ошол бала кербестин базасында негизинде анан ноталуу китептер чыгарса болот экен деп анан мен ошол кербез басма үй деп ачып койгом. Кербез басма үй бүгүнкү күнгө чейин юстиция министрлигинен регистрациясы бар. Ошо менен азыр ноталуу басмаларды чыгарып келаткан бирден бир кербез басмасы. Бул композиторлордун фортепианолук жыйнагы болобу, вокалдык ырлардын жыйнагы болобу, балдар үчүн китептер болобу, баардыгынын нотасы бар. Терген китептерди мен канчалаган атай Мусадан баштап алардын баягы 100-110 жылдыктары келгенде ошолордун китептерин ырлар жыйнактарын чыгардым. Ырысбаев Кадыровдун 60 жылдыгында анын жолдорун билгенимден китеби чыккан, Тагаевдики, Казактыкы Бүйүт мен деген оозчулардын баарын ырлар жыйнагы ошол кербез басмасы аркылуу жарыкка чыккан. Эми басмакана менен басманын айырмасы бар. Басмакана деген спонсорлор аркылуу же жеке өзүңүздүн эмеңизби? Жок, өздөрү мисалы ошонун жана юбилейине карата өздөрү таап келип атат да ошол. Ошондой да. Эми булар басманын бир басма анан басмакананын айырмасы бар. Басма бул басмаканага даярдайт материалды. Нотаны терип, редакциялап даярдап берүү да бул жагы. Ал эми типография бул ал жөн эле техникалык жумуш ал. Кагаз менен эле краскаларын эсептеп туруп анан станокко салып эле басып көбөйтүп анан тигип көктөп клейлеп койгон да ал башка иш. Бул басма үйү ошого даярдаган басма үй мына бүгүнкү чейин иштеп атат. Анан жанагы кербез деген журнал жөнүндө айтып койгонмун. Ошол кербез журнал анан 2000 жылдан кийин чыгып калган да токтоп. Анан быйыл композитор союзунун 80 жылдыгы түзүлгөн. Мен жетектеп аткан композитор союзунун 80 жылдыгы анан быйыл ошол былтыр жылдын аягында мен сунуш киргизип ушул 80 жылга карата ошол журналды кайра жандандырып калыбына келтирели. Бирок кербез эмес, бул эми композитор союзунун журналы деп чыгаралы деп анан кийин биринчи номер чыкты э биринчи номер макул болуп кол көтөрүп бир добуштан анан ошо менен ошо журналдын биринчи саны чыккан. Бир кварталына бир чыгаралы деп чечкенбиз. Экинчи саны азыр даяр турат. Буюрса мына эмки жумада типография кеткени калып турат. Жакшы. Өнтүккө дагы бир суроом бар да. Кайсы бир күнү мага номер 5-чи мектептен музыка мугалиминен студенткам экен. Сиздин диштериңиз барбы? Агай, биз сиз тууралуу жөн эле эме жана эме композитордун справочнигиң бар да. Анда эми ал кыска эле жазылат да. Ошо автобиографияңыз менен эле чектелип калат атабыз ага узганга эме жок дейт. Ошол бир проблеманы чече аласызбы? Дис чыгаруу боюнча. Дис чыгаруу боюнча. Сиз мисалы карабай жанагы мектеп окуу куралы катары мектептер көтөрүлө керек да бул маселени. Көтөрүлө. Ал деген мектеп деген абдан көп общий образовательный мектептер. Кыргызстан боюнча 2000 ашык мектеп бар болуш керек. Мен баягы ошо бала кербез чыгарганда эсимде да 2000 аз 3000ге жетип калды болуш керек. Анан анча мектепти ошондой жанагы аудио записьтер менен толукташ ал жеке бирөөнүн ордуна келе бербейт. Ал үчүн ошол илим жана билим министрлиги
ошол тарапта иш алып барыш керек. Алар негизинен жанагы математика китеби, тарых китеби, анан баланча китепти эле биринчи планга ошону пулдеп чыгарып атпайбы? Жана чет элдик тиги акча береткен китеп окуу куралдары чыгарганга ошону пайдаланчу атат. Эми ошондон бир кайсы бир бөлүгүн ушунда керек экен, ушу диск чыгарып туруп ошо музыка сагында колдонуш керек экен деп бир ошондой бир аз көңүл бурса, муну ишке ашырса болот. Бирок буга атайын булардын алдында илим билим министрлигинин алдында атайын жанагы академиясы бар, билим берүү академиясы бар. Ошол жерде ушул окуу китептердин программасы иштейт, ошолорду сунуштайт, ошону иштеп чыккан, ошолордун жумушу бул. А биз болсо мынтип кеңешибизди беребиз, айтабыз, Даяр Чалмаровдун тигер записьтерин таап беришибиз мүмкүн. Анан бизге азыр кайрылбай деле калды. Илгери ошо советтик убакта ошол мектепке окуу куралдарын атүгүл композитор биригип жазган, Давлес биригип жазган китеп бар. Тиги ала кушуп жазган музыка сабагы боюнча чогулуп адистер менен жазчу. Анан азыр кимиш жазып, эмнени окутуп атат, программасын кимиш иштеп атат, кайсы бакытта иштеп атат, баягы советтик доордо программа жарабай калды. Белгисиз. Аны белгисиз, анткени бизден келип көп кеңешин сураган эч ким жок. Анан ушундай ыргый келип калган жерден биз айтып кала атабыз ошол. Ошо болду э. Анан түкө эми болчу, эгер мен жаңылышпасам 2012 жылы бейиши болгур Асан Мырзабаев баштаган коллегалар жаңылышпасам номер 64-чү мектепте Гүлмира Эсенкулова менен Саав Тарлаш жазылган Алтын Улбия музыкалык драмасынын премьерасы болгондо, анан ошондо Асан Мырзабаевич айтканда ачык эмечи кыска эле биз баарыбыз ошол агайдын сөзүн колдоп кеткенбиз да, бул сенин чыгарманын сапатын басып салгансың, коркпой эле оперетта бериш керек депчи. Коркпой эле оперетта деп биринчи варианты музыкалык драма болуш керек эле. 10 жыл болчу. Биринчи жанры кандай деп аталчу эле? Мектептин актыбыз алдында болчу. Биз толук деле неметкен эмеспиз, эми бул балдар үчүн музыкалык спектакль деккенин билдик. Анан оперетта деген тиги Мырзабаев агай опера, балдар операсы деп эле айткыла деп даже опера деп айткан камаш. Анан бизде опера өтө эле окутко кичине билен балдары ыр бийлери көп болот атты, муну оперетта деп коелучу депдип биз аны оперетта алып коебуз. Анан муну эми чындап келгенде Кыргызстандагы балдар үчүн жазылган биринчи. Эми көзүңүзгө мактагандык эмес түкө, булчу кыргыз музыкалык маданиятындагы бул тарыхый чоң жаңылык. Бул эми балдар менен иштөө бир чети кызыктуу, бир чети канчалык кыйын, чынбы? Мен биз азыр эми опера балет театрынын сахнасынан түшпөй дембеден коюп келатат. Ушуну көргөндө менчи мисалы эми ошо ар бир каармандын мүнөзүнө жараша формалар тигилип, ар бир каармандын ырыбы, ариясын жаттатуу, жаттап ырдоо, ошонун баарын ансамбльге келип режиссерлук эмгек, бул чында эми сөз жетпейт да. Бул жерде бир чоң нерсе бар да, бул адилеттүү түрдө аткаруучусу бар үчүн бакыт ачылды да. Адреси бар болчу да, ким аткарабын, биз жазып баштаганда эле бул ким аткара турганын билгенбиз. Анткени мамлекетке мындай жазып турган койдуруу жөнүндө такыр деле оюбузга да келген эмес. Анан үстү мамлекетте ушу театрга бир да спектакль кое албай калганына көптөгөн жылдар болуп кетти. Анан 10-жылы өзүң билесиң, революция 2005-жылы бир революция болду, 10-жылы революция болгон атканда биз жазып атканбыз ошол убакта. Анан ошондо башынан эле 10-жылы бул жана Ак Шоола балдар хорунун 25 жылдыгы 25 жылдыгы болуш керек эле. Анан ошого карата бир нерсе жазабайбы, бир спектакль. Ага чейин ошо спектакль сыяктанган бир ырларды деле, Гүлмира билесиң өзүң, жөнөкөй ырды деле мындай
театрализованный детский хор деп жүр бе? Ошондой театрлаштырып жиберчи да. 4-5 жылды бириктирип туруп бир мындай бир бириктирип бир деме кылып койчу, бир сонун бир постановка кылып салчу да. Анан ушундай ой келди, анан кийин ошондон бул идея мурда Гүлмиран башында жүргөн экен, ошол жанагы Алтын уянын негизги либреттосунун идеясы. Анан ошого байландыктан анан жазып баштаганбыз. Анан бул 10-жылы 30-чу майда Опера театрында премьерасы болду. Ага чейин бир ай, эки ай мурда калганда, эки ай мурда экен жазында ошо силерди чакырганбыз. Ооба, эсимде. Алдына чакырып эсимде. Роман бар болчу, Сен бар болчусуң, Саламатов бар болчу, Аса Мырзабаев бар болчу, дагы эсимде жок, ушуларды такып билип атам эсимде. Анан биринчи жолу көрүшкөнбүз. Төрт көшөгө, акыркы көшөгөсүн эми кийин премьера болгондо көрөсүңөр деп туруп, аны ташма кылып катып койгонбуз. Ийнелик эмес, жөргөмүштөрдү чакырып калган ошондо. Ошентип көрөсүңөр. Анан ошондо сөз болгон чын. Анан эми эмгек чынында абдан бул балдардын эмгеги жерде калган жок. Балдар деген балдар экен, балдардан өткөн актер жок экен. Булар кандай ойнокен, анан сөз буга даярдык ал немен эле башталышы менен эмес, тиги ошол 9-жылы күзүндө жазып баштадык, жазында 10-жылы бүттүк. Ошо баштагандан баштап эле спектакль бүтүшкө кирген жок да. Негизи ошого чейинки айтып атпаймын, жана ырлардын баарын постановка кылып атып даярдык даярдык болуп келе берген. Бул акшоолардын эмгеги, көп жылдык эмгегинин жыйынтыгы болду да. Эми ал эменчи түтүкө ошо балдарга Гүлмиранын эмгеги да бул жерде. Мен ошону белгилегим келет атат да. Балдар, сиз балдардын эмгеги деген сөздү мен ошо мен эме жок, ошо балдарга ошо балдарды ырды үйрөтүп, ырды мазмунуна жараша форма кийгизип, анан дагы бир өзгөчөлүгү Гүлмирада бир режиссердук бир талант барбы билбейм, эме болчу бар да. Эмче бир жөнөкөй эле ырда мисалы мен ушу ошолуга байланыштуу бир күнү сиз мага чалып калдыңыз, мисалы эртең кербез чыккан атат, балдар ыры керек депчи. Анан бир дүйнө жазып берип койдум. Анан бир күнү чакырдыңар эмечи. Анан тагдыр тагдыр экен, менин чыгармачылыгымда балдар темасы жок. Себеби мен балалыгым аябай татаал турмушта өткөн. Анан ошондо мен эме болупчу, көпкө чейин бир чети кубандым, бир чети көпкө чейин жүрөгүм ооруп жүрдү да. Бала тайгүрүктептим, жыргап ырдап атат, ырдап атат, ырдап атат. Анан бир убакта Гүлмирде аны күткөн эмес да, эме болупчу, бала кубанаткы деп ойлогом. Бир убакта ошо балага эметип, мына бул ырдын автору ким десе, Сталбай Бактыгуров. А Сталбай Бактыгуров агайын тааныйсың сен? Жок, мына агайын деп мен балдак менен тура калсам ыйдап, анан Гүлмирже соорот албай баарыбыз ыңгайсыз абалда калганбыз да. Мына балдар, муну менен айтышым, балдардын дүйнөсү таза да, дүйнөсү таза, кири жок, боорукер. Анан балдар бул биздин келечек деди. Чынбы? Чынбы балдар? Эми ошол жанагы иштеп чыкканда ошо жанагы Алтын уядан улам чыгып атпайбы сөздүн баары? Ооба. Сахнага алып чыгыш үчүн ошол биз күзүндө жазып баштаганбыз, ноябрда, октябрь ноябрда башталган. Анан кышында ошол жылы каарда кар түшкөн кышында шаардын мектептерине сүйлөшүп алып, өзгөчө Свердлов районунун акимияты жардам берген, мектептерди кыдырып концерт коюп жүрдүк. Бир 5000 сом, 6-7000 сомдон түшөт. 20 сом 30 сомдон билет сатып акча чогултабыз да. Анан ошонун акчасын алып келип эле жанагы форма, костюмдарга ошондой кылып иштеп атат. Костюм четинен биринчи кумурскалар көшөгөсү бүттү, костюм тигилип атты. Анан бул бүттү, ушинтип ушинтип атып, анан түкө мындай ошо балдар кыздардын эниталары мындай жардам беришкен жокпу? Жок, ата энелер жардам берилген жок. Ата энелер жардам берилген жок. Анткени ата энелердин өздөрүнүн негизи ошол балдарды ошол калтырбай акшоолуга алып келип атканы,
Ошорду алып жана кичинекейлер да келип жүрбөйбү? Ошорду четтелеп келип, анан күтүп 2 саат кайра алып кетип, ошого чыдап берген ата-энелерге ошо рахмат айтыш керек. Рахмат ага. Анан жанагы коюлган. Ошон үчүн ошол алтын уя коюлганда бир тыйын мамлекеттен бир тыйын короган жок, бир топ сатып берген жок мамлекет. Эми сураган да жокпуз. Анткени сурап ага чейин акчолор так бияка бир поискаларга баратканда жардам сурап депутаттардын жок деген опералык балет театр акчага сураган жокпуз жерден. Бесплатно сахнаны беришти. Ооба, аяка тиги премьерларына жөнөлө болду, бирок кийин койгондо аренда төлөп эмне деп атасыз? Аренда беле сатылып атты, себеби беле сатылыктан төлөш керек да. Анан кийин мамлекет эч кылган жок, бирок мамлекет бир гана нерсе бул балдардын эмгеги, анын ичинде ошол балдарды тарбиялаган Гүлмиранын экөөбүз жазган жанагы оперетанын эмгеги ошол бааланган. Ушул жанагы сен өзүң башында наандар жөнүндө айтпадыңбы? Ошол ошол жана токтогул сыйлыгына таттуу болуп калды. Ошол менен мындай өзүнүн бир кайсы бир баасын алды десек болот да. Эл тарабынан, мамлекет тарабынан токтогул сыйлыгы дагы абдан абройлуу сыйлык. Ал жерде абдан сен ичинде бар экенсиң, мындай комиссиядагы олуттуу комиссия экен. Берки наамдар болсо кимдер отурганын билбеткенсиң, жөнле алып кетипчи. А биякта бүт эле элдин кадыры баркына татыган мыкты инсандар бар ошол жерде экен. Анан аябай талаш тартыштан кийин анан берет экен. Ошон үчүн бул сыйлык оңой сыйлык эмес. Албетте мен жана сыйлыктар жөнүндө кичине эң биринчи сыйлык койдум. Да, эң биринчи сыйлык эмечи. Бул жакшы өзүнүн бир бийик сыйлык деп ко эми деп коту өз башын алды деп анан түкө ушул жерден улам айтып мурадат да. Бул деле мына ошо эмгектен улам келип атат да. Анан мен учурдан пайдаланып айтар элем, наам деле кандай десем ошо бир моралдык жактан кереги окшойт да. Мен айтар элем эмечи, мисалы токтогул, сиз азыр токтогул сыйлыгынын лауреатысыз, а кыргыз республиканын маданиятына эмгек сиңирген артист же ишмер деген наамыңыз жок. Ушуну мен бир так бир көңүл бура турсаңыз эме болчу. Токтогул сыйлыгынын лауреаты болгондон кийин түздөн түз эле кыргыз республикасынын эл артисти наамына көрсөтсөңүз моралдык жактан акыңыз бар экен. Мындай жок стакия, бул мен мындай ойдомун да. Башына эле наамды мисалы илгери мындай учурлар болгон экен, айрым учурларда бир ошол журт башы президент болобу же ага чейин баягы ЦКнын секретары деп койчу, биринчи секретарь дегендерчи, бир спектакльге келет экенде көрөт экен, көрсө эле башкы ролду баланчы аткарып атат, же болбосо бир спектакль укмуш жакты, бул ким жазды эле баланчы жазган, ошол спектакльди көрүп ай ал ким, ал баланчы ошонун наамы барбы? Наамы жокпу? Кой ошо буга бериш керек турбайбы? Көрсө эл артистин же эмгек сиңиргенде жок болсо деп команда берип койсо эле, эртең документтерди топтоп келип анан берип койчу экен. Мага ошентип баш керек, анан өзүң мага берип койдуп анан документ толтуруп анан аны көрүнгөн эшикке алып барып анан кийин туура эмес да бул, тигилер байкаш керек да. Мен көп эле ошол советтордо андан кийинки убактарда деле кээде угуп калам, ошол тиги президент же бирөө көрүп калып анан жана саатын белек кылбай коюп атпайбы чечип? Ошол сыяктуу да. Ай бул жакшы неме турбайбы, жакшы чыгарма турбайбы? Анан мунун наамы барбы, мамлекет тарабынан бир нерсе бир көңүл бурулганбы деп туруп анан кой ушуга бериш керек деп айтып койсо окуй, президент айтты деп чуркап калышат баары. Вот ошондой болуш керек деп эсептейм да. Ошондой болуш керек. Анан бизде азыр бери жактан барып анан это жана орусча айтканда унизительно да. Мага наам берип кой деп кагазын толтуруп анан кийин тиги мин культуранын коллегасынын тияп менен эшигин какылап жүргөн, это унизительно. Бирок ошого барып атышпайбы? Өздөрү байкап турбайбы? Бул эми мындай лауреат экен, тиги момундай жазган чалмалар бар экен, ошого бериш керек деп чечсе анда ошондуктоо жанагы акыйкат болот да, ошо туура болот. Эми түкө сиз анан азыркы заман ошол болуп калды, чуркап алсаң болбойсуң, чуркаш керек. Композитор союзунун төрагасы болуп атпайсызбы? Башка бирөө көрсөтсө деле как будто Турдубек Чөкиев өзүн көрсөткөндөй болуп калат да. Мен ойлор элем, бир музыкалык коом бар бизде, же болбосо ушуну министрлик эле эске алып туруп эле ушу эмгекти баалап ушу эл артисттигин берип койсо деген мен бир эменчи ушу эл ичинде
Ак тилегимде, ак тилегим, ак тилегим. Пастык нерсе, бул пастык нерсе. Ошо жөнүндө сүйлөшүп бере койсоң. Андан көрө чыгармагына мен айтпайм, мен тиги ошол тиги Алтынаны Гүлмүрөккө жазып атканда биз шуга токтоо сырын аласыз деп ойлоп коюу түшүнүштө кирген нерсе эмес болчу да. Же эле балдар үчүн эле бир жакшы спектакль жазып койчу, балдар ойноп турсунчу, ошол акчоло өзү театрга жөөн деген аты бар хор. Анан театрлаштырып салалычы деген эле. А кимдин идеясы ошого эмеге токтоо сыйрына көрсөткөн? Токтоо сыйрыгыда неме тиги жана гестке абийлен чыкканда мага бирөөкө телефон чалды. Көрсөтпөйсүңбү бизге? Анын ичинде бирөө токтоо сыйрыгында камерада отурган бирөө бар. А бирөө мындай эле башка бирөөлөр көрсөтпөйсүңөр деп. Анткени мурда спектаклды көрүп кеткенде дагы бул чоң сыйрыкка көрсөтүш керек экен деп айтып кеткен да ал кишичи. Анан кийин ошол үчүн утуктуулам анын жанагы жайында эле немеге чыгып калыптыр тиги кыргыз туусуна чыгып калыптыр да. Анан ай бүгүн чыгыптыр, силер документиңер дагы берили деп баягы кишилер чалат да. Анан эми балдар спектакль деп коет экен деп мындай бир документ жок, алып келди документтериңерди деп анан кийин бир эки киши аябай бизди катуу түрткү кылтурап алды. Анан эми мейли эми берсе берип коелучу, эми аны алса алды, албаса тургандыр деп эле жөн эле документ берип салганбыз. Түкөй ошондо кубанычтуу бир көрүнүш. Мен ошо токтоо сыйрын комиссиясынын мүчөсүмүн да. Анан сүйүүдө ким сүйлөө, ким сүйлөйт, сүйүү сүйлөйт деп анан эмелсе мага сөз берип калышты да. Мен мага сөз берип анан болгон оюмду ортого салып өзүм композитор катары анан айрыкча жогоруда айтып өтпөдүмбү, бул чын эле бул эме көзгө көзүнчө эме мактагандык эмес, чыны бул бул факт, бул чында кыргыз музыкасынын музыкалык маданиятында бул чоң жаңылык, чоң жаңылык, бир тарыхый бир жаңылык да. Анан мен ошо сүйлөнгөндөн кийин, мен сүйлөнгөндөн кийин бүттү, талаш тартыш деген сөздөр болгон жок, баары колдоп кетишти. Себеби менчи ал эме ага чейин комиссиянын мүчөлөрү барып көрүшкөн экен да, театрдан көрүшкөн экен баары. Чындыр бул эмгек балдар эмес, эмтиги эле опера балеттин артисттери канча репетиция кылышат, ошо балдар менен репетиция кылып анан ушундай оперетта жазыш, бул эң чоң эмгек деп көп деле талаш тартышка түшүп болгон жок. Эме болчу, жол ачык болду да. Бир гана нерсени баса берип койгум келет да, бул эмгек эгер нака профессионал деңгээлдеги анан чын мындай жаныңан чыгып эмгекин, маңдай териңди агызган эмгегиң кайсы бир сөзсүз эле ошондой чоң болбосо дагы бир кайсы бир сыйлыктарды алат экен, өзүнүн баасын алат экен, акыры алат экен да, акыры алат экен. Мен ошого кандым дагы, ошого дагы ыраазымын. Эмне өзүңүз өзүңүз каршы чыгып атасыз анан? Жок, ал көңүлүңүзгө кубандыңызбы? Чындап кубандыңызбы? Кубанч болду да, эме болчу. Кийинки эме чыгармачылыгыңызга да эме канат тап болуп берет ал эмечи. Сүйлөшөлү жүтүп берди. Чыгармачылык жөнүндө сүйлөшсөң ал тиги өзү келет экен деп атам. Ошо эме болчу. Ошол себептен могуларды атап өтпөдүбү? Себеби бекеримдин өзүм жазып коем, чыгармачыл адамдын жүзү таланты, жетишкен ийгиликтери менен бааланат эмеспи? Ошол себептен Бекеринин, Чокиевдин жогору наамдарын белгилеп кеткеним жок деп атам да бул жердечи. Ошон үчүн чыгарма жөнүндө сүйлөш керек деп айтканымда, ошондо чыгарма жөнүндө мисалы ал дүйнө жөнүндө айтып атасыз, ошол жөн эле наамдарды санап койгондо ал наам эмнеге алды болду экен деп мисалы билбеген киши таң калат да. Ошон үчүн чыгарма болсо бул баягы чыгарма туурабы, мен көрдүм эле телевизордон же радиодон уктум эле деп калса ошол деп атам да, кала турганбы чыгармаң калат экен. Ал наамың сен өлгөндөн кийин кетет, ал деле наамыңды эстеп койгон киши жок, чыгармаң калат аркаңда эгер ошо татып чыгарма болсо. Туура, бир эле маселе. Анан түкө эмечи дагы бир эме болчу, мен дос катары, калемдеш катары мени кубандырган нерсе ушу былтыр жаздыңар го, атадан калган туяк, Чыңгыз Айтматовдун аңгемеси боюнча, ушул тууралуу
Эми кепке келбейди. Тиги куна уже 10 жыл болуп калды. Демени жазганга жана балдар операсыбы же кандай жечкиндорго жөнгө. Я. Азыр айтып берем. Багы Гүлмүрө көстүн баягы тандем менен жазылган ушул операны биринчи операдан жазылган 10 жыл болуп калды. Анан кийин эми дагы көп эле суроолор болуп калат аркасында мындай эмеде дагы бирдеме жазып атасыңарбы мындай дагы бир үстү кубантасыңар деген сыяктуу сөздөр болуп калат көп эле жерденчи. Анан ушул көкүрөктөрө жүрчү, бирок жакшы либретто жазган кишилер жок азыр бизде. Тигинин либреттосун өзү жазганбыз да, ошон үчүн башкача да. Анан дайым эле ошондой бир ийгиликтүү бир либретто жаза коюш кыйын да. Анан жазып берген кишилер жок. Бир эки үч темабыз бар эле, аны аягына чыга албай койдук. Тийсек тияга жакпай калат, минсек бияга жакпай калат. Анан өткөн жылы айтматчун баягы 90 жылдыгы деп баягы идеялар келип аткан, анан кийин эле кокусунан эле ошол бир чыгарма жазган бир аспаптык. Ошону эметип отурсам эле Гүлмүрө айтып калды, ушул че то бир согуш темасына жакын бирдеме болуп атат деп отур эле, анан келип ушу Айтматовго байланып калды да. Анан ошо атадан калган туяк согуш темасында. Жана Солдат Жөнөк деген фильм бар го, кинодон атасын көрүп алып танк алдында. Ооба, ооба. Ошону көрүп бул менин атам деп, энеси ооба сен атаң деп койсо чуркап. Ошол абдан бир чечүүчү немеге ээ болду да ошол кадр. Анан ушуну жазып көрбөйлүбү, өзү чакана кем экен балдар үчүн 2 сааттык, 1.5 сааттык кыйыныраак болуп калат. Бир актылуу опера кылып көрөлү да, анан ошону өзүбүз ошол аңгеменин негизинде жазып либреттосун. Анан кийин музыкасын жазып койдук, эми азыр бүтүп эле турат. Анча мынча кичине улам кайра кээде терин тигиш керек экен деп эми мындай мурдадагы спектакль жазган болсок, бир андан кем болбосо экен деген бир ниет менен кээде оңдоого туура келип атат, кээ бир жерлерин оңдоп түштөп. Анан оркестровка деген бар. Анан оркестровка немеси мунун бул тигинде балдар ой өзүбүз койгонбуз да күчүбүз менен. Бул жолу кандай кылсак? Мен опера балет театрынын эле труппасына дейт балдар спектакльдери жок десе, өзүң билесиң жанагы Три поросенка, анан Кошкин дом деген жалаң орустардын коюп жүрөт, кыргызча жок. Алтынуяны биз өзүбүз коюп жүрөбүз. Театр койгон спектакль жок, ушу театрдын өздөрүнө койчу деп ошолор ылайыкталды да негизичи. Анан бирок азыр театр ага бышып жетили элек. Алардын жетекчилери алмашты. Каражат маселеси быйыл өтө оор болуп турат. Экономикасы мурдак караганда өкмөт начар иштеп атат деп элмер эле айтып атпы. Акча жагы начар деп атышат, койгон акча бөлүп алчу да эмес. Калем акы жөнүндө сөз да жок да түгүл. Анан демек күтүүдөбүз ошо, балким күзгө чейин да оңдоп иштеп көрөм да, балким күздө. Түкө оркестр демек симфоник оркестр үчүн жазылды. Э, коштошсо ооба, бул жакшы, жакшы. Театрдын өзүнүн оркестри болду ошол. Эң жакшы, эң жакшы. Себеби менчи бул оркестровка мен көбүнчө ошо симфоник жанрга көңүл буруп жүрбөйүнбү? Эми сиз эмнеге Советтер Союзунун учурунда Москванын алдындагы Ивановада эсер композитор союздарынын семинары болчу эле да, ошого катыштыңыз беле семинарларга? Ошондо карачы, эмечи ар бир ошо түкө ошондо эчи москва композиторунун өздөрүнүн композитордун мектеби бар экен, Ленинградка өзүнчө, Кавказдыкы өзүнчө, Прибалтиканыкы өзүнчө. Мен 2 жыл аябай кыйналгам да, 2 жылда мен өздөштүрүп анан үчүнчү жылдан баштап анан ошо эмеде партитурада өзүмдү кенен сезимей кылгам да. Эмесе түкө эме убакыт деле болуп калды окшойт, эме болчу мына жана сиздин чыгармачылыгыңыз туура сөз кылдык. Улайым сиздин чыгармачылыгыңызга кайдыгер карабаган Медиа Манас телекөрсөтүүсү, Манас доктурусу, музыка ишкоздору бардыр, ошолордун тилеги кабыл болсун.
Деси олто болуңуз. И анан дагы кабыл болсун. А дагы бир нерсе. Быйыл чынында эмнеча мантаматашылып койсо болот да, быйыл Композитор союзунун 80 жылдыгы да. Композитор союзунун председатели катары кандай пландар бар? Кандай иш пландар каралууда? Эми өзүң билесиң, былтыр жылды аяктап баратканда эле быйылкы жылга пландар түзгөнбүз. Анан мына ушу жаздан бери эки конкурс болду. Музыкалык мектептердин арасында конкурс жыйынтыгы чыкты. Биз Композиторлор союзунун атынан баалуу белектерибизди бердик, дипломдорду тапшырдык. Абдыраев атындагы мектептинде конкурс болду, анын жыйынтыгы болду. Анан жакында камералык музыкадан концерт болду, чүй камералык оркестр аткарган ушул мектебинде бир жакшы концерт болду. Ошол уккандар баары ыраазычылык айтышса, жаңычарлар көп болду. Анан эми буюрса жана орто мектепте жөнүндө сөз кылбапы, ырк өркөр жогу тууралуу. Ооба. Азыр билим жана билим берүү министрлиги жарыялады ошол орто мектептерде балдар хорлорунун республикалык конкурсу деп. 30-31 майда болгон атат ал. Буюрса ошол негизинен Чүй областы менен Бишкек шаарында алар катыша турган болот да, жакындыраак жердегилер. Бул конкурс буюрса мына ушул майдын 30-31 өтөт. Буга даярдык көрүлүп атат. Анан негизги басым күз айларында ушул жылдын аягында ноябрь айларында Композиторлор союзунун 80 жылдыгын салтанаттуу белгилейбиз деп турабыз. Ага май айындабы э? Ноябрь айында. Ага буюрса өкмөт, бийлик башындагылар дагы өздөрүнүн салам дубасын, каалоо тилектерин айтат деген үмүт менен турабыз. Ошонун баары эми юбилей алды да негизи. Ошол карата азыр алчак иштер жасалып атат. Үмүт ишке ашсын түкө. Алтындай убакытты бөлүп, ушу студиябызга келип, кенен сүйлөп, пландарыңыз тууралуу айтып бергениңизге чоң рахмат. Эмесе кымбаттуу медиа Манастын көрүүчүлөрү жана Манас радиосунун угуучулары, бүгүнкү музыкалык трибуна көрсөтүүбүз, уктуруубуз ушуну менен аяктады. Биз мен учурдан пайдаланып ушу сиздердин атыңыздардан көп көрсөгөр болот дейт. Ушу Турдубек Асанович Чокиевке ылайым ден соолук, үй бүлөлүк бакты алай. Чыгармачылык ийгиликтер болсун. Эми себептен үй бүлөлүк бакты алай тууралуу сөз кылгым келип атат. Бир Назым Хикметтин бир жакшы сөзү бар экен да, эми болчу ошол замандаштарым менен түкө бир отуруп калыштыр да ана ушундай отурганда анан бакыт тууралуу сөз болуп калыптыр да. Анан бакыт болсо ушундай сиз эми айтып атпайсызбы, наамдын кереги жок десе? Жок, бир эле айтышат экен, наам алып турсак, китептер чыгып турса, гонорар чыгып турса, мына бакыт деп эле Назым Хикмет эле үн чыкпайт дейт да, анан бирок да айтат экен, Назым сен эле үн чыкпайдың, сен ушунда бакытты койчу. Эртең менен жумушка баргың келип турса, кечинде үйгө келгиң келип турса, мына ушул бакыт деп. Ошонун ичинде баары бар да туке. Ошол бакытты мен сизге тилейм, алтырым, каалайм. Рахмат. Тилейм бакыт. Жакшы. Эмесе ушу музыкалык трибуна көрсөтүүбүз, уктуруубузду аяктайбыз. Арбаңыздар, бар болуңуздар. Алып барган Сталбек Бактыгулов. Манас радиосу.